Мынакей, анда эмесе сыйлык мен айтып коеюн. Так, анда эмесе мынакей, сыйлык тапшырууга бул жерде биздин Көк федерациясынын президенти Бактыбек Райымкулович, ошондой эле жана мынакей биздин Сокулук районунун зам акими Улан мырза турат, Тоня эже турат, дагы ушул жерде биздин байкелер турат. Анда эмесе төртүнчү орун, баягы күн чыгыштан баштайлы, иә. Төртүнчү орунду күн чыгыштан баштайбыз. Сары, көк желек мына жакта болчу, айтайын эми кайсы кайсы. Жигиттер, эми могу оюн жакшы өттү. Жербулак мынакей күчтөр жеңди. Эки тайпа кылганбыз, бир тайпага 100 000 сом, бир тайпага 100 000, жалпы 200 000 сом. Ошонун бир жигиттер, Насырбек, 100 000ин айтып коелу. Мынакей, биз общий фонддон чогулткан акчадан бөлүштүрдүк. Бүгүн байгелер бар. 100 000 сомду Мелис Аспеков деген жигитибиз бир тарапты, ошол жигит берди. Кол чаап койгула, жигиттерге эле. 12синде Мелис Аспеков, 12синде дагы биринчи байге 150 000 кылып, чоң той өткөрүп атат. Чүйдүн ынтымагы деп, дагы экинчи мына көк бөрүнү ал жака да барып ойноп бергиле. Азыр ошо байгеси Мелистики тапшырып коелу, уруксат болсо. Өзү келбей калды. Рахмат Мелис Аспековичке. Анда эмесе төртүнчү орунду мынау күн чыгышта ойногон оюнчуларга төртүнчү орун Кой Таш командасы. Кой Таш командасына мынакей биздин Тоня эже сөздү тапшырган жатат, тапшырып атат мынакей. Зам аким Сокулук районунун. Мынакей, ушул жерде былтыртан бери ушул той жүрөбүз. Тоня эженин дагы эмгеги, мына патриот эжебиз, мына эркектердин арасында калышпай, суукта, ызгаарда чогуу жүрөт. Чоң рахмат сизге. Анда эмесе ишиңизде ийгилик болсун. Үчүнчү орун Первомай, мынакей Улан мырза, биринчи зам аким мынакей Сокулук районунун. Былтыр да ушул жерде биз менен тикесине сектор ушул жерде жардам берип, башынан аяк болгон Улан мырза, сизге дагы ишиңизге ийгилик. Мына аякка карап, кара, жок, ушул ипподромдун директору Майор байкебиз тапшырат. Майор байке, анда эмесе Военно Антоновка, мына татыктуу жеңиш болду. Военно Антоновканын жигиттери абдан мыкты оюн көргөздү. Каякты? Военно Антоновка командасы жеңишке жетти. 75 команданын ичинен бул тайпада, А, Б тайпасында ойногон бул Үч Эмчек командасы болду. Үч Эмчек командасы, ушул жагынан келип байгеңерди алгыла. Начальник болсун, Нурбек, байге кут болсун. Байге кут болсун, Нурбек. Азыр кандай? Сиздер. Мынакей, Үч Эмчек былтыр да булар финалист болгон, быйыл да финалист болду. Мыктыны мыкты деш керек. Мынакей, Исоков Нурбек өзү кечээден бери ушул жерде калыстык кылып жүрөт. Ысык атанын жигиттери, Ысык атанын уулуна рахмат силерге, такыңардан үч кетпесин. Ал эми А, Б болду, эми В, Г. Биякта күн тараптагы төртүнчү орун бул Жайыл командасы болду. Жайыл, мынакей, көрдүңөр, кандай кызыктуу оюн көргөздү. Раббоев Миша деген жигит баштаган тайказанда, 3 күндүк тайказанда жекеме жекеде чыгып атты, бүгүн Жер Улакта чыгып атты. Мына Миша өзү келатат. Мына Раббоев Михаил деген, мынакей, биздин федерация, көк федерация, Чүй облус федерациянын катчысы Даниэль мырза тапшырып атат. Даниэль мырза, молодец жигитсиң, байге кут болсун. Өтө көтөрүп кой, Миша. Кимге? Анда эмесе үчүнчү орун, байгеле орунга 20 000 сом. Өзүңөр билесиңер, легендарный алты жолку президенттин кубогун уткан бул единственный бир айыл Бөрүлү айылынын жигиттери мынакей. Мынакей, Уланды билесиңер өзүңөр, Насакеев Улан. Канча жолку мынакей курама команданын мүчөсүндө ойноп жүрөт. Бүгүнкү күндө Сары Өзөн командасынын оюнчусу. Дагы бир жолу Улан мырза, кут болсун, байгеңер кут болсун. Анда эмесе кийинки экинчи орун. Экинчи орунду бул Беш Күнгөй айылы, Беш Күнгөй айылы, Беш Күнгөйдүн жигиттери. Урматтуу, урмат, Беш Күнгөйдүн жигиттерине мынакей Урмат Мусаев, биздин Чүй облусттук көк федерациясынын, менин коллегам, өзүңөр билесиңер, Кабылан командасында чогуу оюн көргөзүп келгенбиз. Азыр мынакей сыйлыгыңар кут болсун, Беш Күнгөй, Беш Күнгөй. Мынакей биздин Чүй облустук чыгыш тараптын вице президенти Мусаев Урмат сыйлык тапшырып жатат. Ал эми сүрөткө түшүп койгула. Анда эмесе орун. Бирок мына эки финалист ойносо, абдан кызык болмок, жигиттер. Эми кудай буюрса, аны экиге дагы неме кылабыз. Бул дагы жакшы, эки жактан финалист. Эми өзүңөр көрдүңөр, ашып ашып келген бул Жайыл районунун Суусамыр командасы жеңишке жетишти. Суусамыр биринчи бай, мынакей Нуру Койчкеев, Кубантай баштаган, Фархат баштаган жигиттер. Мына ушул жерге келсеңер болот, чөңөрдөн эле келип медаль тагынып ушул жерге. Мына азыр мен микрофонду биздин Жигиттер, Суусамыр, куттуктаймын. Жигиттер, бүгүнкү турнирге баардык ушу Тайказанга, Жер Улакка медальдарын дайындап берген, грамотаны дайындап берген Чүй облусунун спорт комитетинин жетекчиси Улан деген жигитибиз, бир кол чабып коелу, тапшырып койсун. Биринчиден 40 000 сом. Кел, Нуру, батыраак чык. Анан кубок менен. Улан ар дайым группасына жардам берген. Келе, сүрөткө түшүп коелу. Бери тургула, сүрөткө түштүрө. Мынакей бияка эки финалисттер туруш керек болчу, мынакей. Бери карап коюңуз. Үчүнчү, эми туруп чабыш. Молодец, кут болсун. Могул жерге туруп өзүңөр сүрөткө түшүп койгулачы чогуу. Үчүнчү, кел, дипломуңар менен. Үчүнчү, жерге грамотаңар менен келгилечи. Урматтуу Кубогуңар менен кел. Үчүнчү, Сусамыр. Силер барда көкпөр эч убакта өлбөйт, өсө берет, өнүгө берет. Баардыгыңыздарга мен ийгилик каалайм, аман болгула, ынтымак болсун. Эми, жигиттер, ушу байгеге, мына бүт байге берип атып, 1000 сом калтыр, Майор байке, берип коеюн. Сизге өзүнчө дагы биз сыйлыгыбыз болот. Мынакей, кечке кызмат кылдыңыз, рахмат.